بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إمام النووي دين قرق خديسن الجينش عن أبي عبد الرحمن بن عبد الله بن عمر Ради Аллаху Анху Қауала. Бұл хадисты улу имам, улу амир-л-муминин ас-сахаба Умар Ради Аллаху Анхунын улу Абдулари ваятылад. Ан куниясы Абу Абдурахман. Ем не дейд бұл киша? Қауала самиату Расул Аллахи саляллаху алейху асаляме якул. Мен Аллахның елтсі алейху саляту асалямдын айтқанны ұхтум дейд. Буниял исламу аля хамсин. Ислам 5 нерсеге, 5 түркөкө құрылған. Шахадати алла илаха илла Аллах. Биринчиси шахада келимеси ла илаха илла Сыйынуға татықты болған Аллах таладан башқа құдай жоқ деген. Ва анна Мухаммадан абдуху расулу. Жана екінші шахада жана Мухаммад анын құлу жана елчісі. Ва жана намаз оқу итизака жана зекет беру ва хажил байт бару баруу асами рамадан анан рамазан айында орозо тутуу ушул беш нерсенин үстүндө ислам курулган экен ушул хадисти сиздер менен азыр шарктамакчыбыз эң биринчиден абу абдурахман ким бул абу абдрахман абдурахманын атасы деген сөз абу абдрахман аты умар аты абдулло умар ронкуун баласы абу абдурахман абдуллах ибн омар пайгамбарыбызга пайғамбарлық өөт чейін чейин бир жыл мурун төрөлгөн анан атасы менен кошо исламды кабыл кылган ал кезде абдуллах ибн омар алты жашта болот атасы менен кошо исламды кабыл кылып атасы хиджра кылганда атасы менен кошо хижра кылат ислам аалымдарынын жана сахабалардын арасындағы ең чоң ең күчтүү ең ә, көрүнүктүү аалым сахабалардын арасынан бул абдуллах ибн Уан, омар ошо жыйырма эң күчтүү факих болсо аалым сахаба болсо ошонун ичине ә, кирип жана эң күчтүүлөрдүн алтоонун бирөөсү болады. абдуллах ибн омар өзі өтө илимдүү дайыма ар бир кадамында пайгамбарыбыздын изин баскан сахаба болгон жана пайгамбарыбыздын өмүр баянын пайгамбарыбыздын ә, жанагы қазат қазаттарын соғыштарын жана күнүмдүк жана тиричилигин көп нәрсені риваят қылған ушул абдуллах ибн омар абдуллах ибн омар жашоосунда дагы мындай захид болот захид дегенде бул дүйнөнү жүрөгүнөн чыгарып жиберген бул дүйнөнүн кызыкчылыгы үчүн ә, жашабаган аллах таала менен ғана жалғыз болгон адам болады көп фитналардан алыс болған абдуллах ибн омар мисалы учурунда умар учурунда ә, али радилаху ханху менен муавия радилх анхунун ортосунда келишпестик болгондо бул эч кимге кошулбай фитнада ызы заманда четтеп тұрған. бирок албетте кийин акыйкат али радиаллах ханхунун тарабында болғанын экендигин билгенден кийин өкініп қалған. жана өмүр бою сексен төрт жашка чыгып мисалы дүйнөдөн кайтса өмүр бою бул киши сабак менен эле тадрис менен сабак менен башка адамдарга туура түшүнүк туура дин жеткирүү менен эле алек болуп ошол менен эле жашап өткөн жашоосунда өтө көп жана садака берүүнү ибадат кылууну жакшы көрчү анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам бир хадисинде хафса энебизге айтат хафса абдуллану ради ханкунун бир тууганы болот умарануун кызы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдын аялы Сенің ә, байкең дейді, омар раи анху Омар, ә, сенің байкең абдулла өзі жақшы адам егер ал түнкі тахажуд намазын оқыса деп айтат пайгамбарыбыз Бұл сөзді уккандан кейін, күнде оқып ешқашан таштаған емескен. эмес абдулла радиалаху анху қандай пайгамбарыбыз басса басып кандай мисалы бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өтүп кетип жатканда бир бак турган экен ошол бактын жанына келгенде иіліп өткен екен кейін қанша бир жылдан кейін кийин бақ бак кыйылса деле абдуллах ибномар жанагынын жанында өтүп кетип атып жанагы жерден өтеді өтөт эмнеге мындай қылдың деп сахабалар сұрағанда ошол жерден пайғамбарымыз бақ тұрған кезінде иіліп өткен мен дагы ошондой иіліп өттім пайғамбарымыздың жолын басыш үшін пайғамбарымыздың ийзин басыш үшін деген сөз айтқан. Ибн омар өте көп жашоосунда садақа берген жана құл бошоткон нафия раиалах анху бул нафия болып болуп эсептелет сахабаларды көрген, пайгамбарыбызды көргөн эмес аалым адам өзү кул болгон жана ошол кул кезінде илим алып аалымдык имамдык даражага жеткен ошону ибн омар раху анху азат кылган экен анан ошол киши айтат нафиа абдуллах ибн умар миңге жақын кулду азат кылган дейт жана миңге жакын умра дагы жасаган экен умра кылган бул кишинин жашоосунда эң жашоосунун аягында умавийлердин учурунда атайын ушундай мамлекет болгон умавийлердин учурунда халифалардан кийин хаджад ибн юсуф ас сакафи деген бир зулум кылган падыша болот ошол падышага падышага бул киши ачык каршы айткандыгы үчүн ошонун себебинен ууланып шейит кетет бирок ибн умардын өзүнчө бир кийин калыптанып калган мектеби пайда болгон мисалы маликия мазхабы барып туруп ошо абдуа омарды үйрөткөндөрүнө барып такалат жана эң көп хадисти риваят кылган жана өтө жакын риаят кылган ушу имам малик мисалы нафиядан риваят кылса нафия абдуллах бн оман риаят кылат абдулла ибн омардын айта берсек өтө көп манакхиптери бар деген өтө көп жашоосундаг жана үлгү ала турган нерселер бар бирок эгер хадиске келе турган болсок демек омар ру жөнүндө сиздерге мен биринчи экинчи хадисти айттым умар раднху ким болгон эми ошонун баласы абдулла жөнүндө сөз болуп атат ошол киши бул жерде айтты қала самиату расулаллахи саллаллаху алейхи уассалам мен Алла елшісінен айтқан нұқтым дейді буня л ислам уала хамсин ислам 5 түркіке құралған құрылған өзі негізі арабтар бізге оқшаған ел көчмен ел болғандағын аларда жаңағындай өздерінің атайын хайма деп қояды чатырларында біздің боз үйге оқшаған чатырларында жашашқан талаларға кейде отырып ташқандар үй құрып жашашқан ошондуктан исламды түшүндүрүш үчүн булар мисалы кээ биркилер чатырдын түшүндүрөт дагы чатырда эгер беш бекем түркүк болсо чатыр жакшы кармалат же бул жакта буня деп бина кылды курулган деген сөз менен келгендиги үчүн буну исламды бекем бир үй сыяктуу элестеткен дейт арабтар ошол кездеги сахабалар түшүнүш үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи васалм исламды бекем турган үй сыяктуу түшүндүргүсү келген ислам бұл беш түркүккө құралған дейді. ошол түркүктүн бирөөсү кетсе мисалы бирөөсү урап түшсө экөө урап түшсө үй турушу мүмкүн бирок үчөө урап түшсө же барды урап түшсө үй калбай калат ошол сыяктуу эле исламда бұл эң беш негизги фарздар фарз амалдары ар бир мусулман адам үчүн аткарууга милдеттүү болот Бұлдан башка дагы исламдын эң негизги фарзар деп жихад айтылат жихад деген динин коргоо жана мекенин коргоо бирок ал дайыма эле боло бербегендиктен жана бардык эле адамдар ага ә, чыгууга важип болбогондуктан фарз болбогондуктан ал бул хадисте айтылган жок демек ислам бекем курулган дегенде демек бекем бир үйдү элестетишибиз керек экен ошол төрт ә, түркүктөн беш түркүктөн турган үй болот экен анын биринчиси шахадат ля иляха иллаллах Мұхаммадан расулуллах бул шахадат келмесі. демек ибадат негізі исламда үш жолу менен болот экен үч түрдүү болот экен биринчиси ибадатты адам денеси менен кылат денеси менен намаз окуйт мисалы денеси менен орозо кармайт зикир айтат куран окуйт бул дене менен болгон ибадат жана ибадат байлык менен болот экен мал мүлк менен болот бул жактагы Өш шахада ля илляха иллаллах мухаммад расулла бұл дененин ибадаты болгондо дагы арқандарға аркандарга кийинки ә, ең негізгі болған болгон ибадаты анткени бұл келимесиз кейін орозоң деле дурус болбойт намазың деле дұрыс болбойт бұлардың баардыгы дұрыс болу үшін адам бірінші, исламды кабыл алып мусулман керек Бұл жүректің іші болады демек кейбірде адам өзімен жүрегінен ойланып жақсы ойды жақсы ойлорду жакшы нерселерди ойлонсо ниет кылса ал дагы өзүнчө бир ибадат болуп эсептелет экен жана аны тил менен айтуусу дагы сөзсүз керек ошол менен ислам шахада толук болот демек алладан башка сыйынууга татыктуу болгон зат жок жана мухаммад анын кулу жана элчиси деп келиме келтирүү бул эң биринчи эң жогорку ибадат болду бул ибадат түбөлүктүү кала турган ибадат болду жана ушул ибадат бар болсо таухид келмесі бар болса, адам еч қачан качан түбөлүктүү тозокко калбайт сөзсүз бейиш барар жери бейиш болот биз ибадатты үчкө бөлдүк биринчиси дене менен болған ибадат болды. демек дене менен кээде болған ибадат болот экен тил менен болгон кыймыл аракет ибадат болот экен кээде ке мал мүлк менен ибадат болот экен мал мүлк менен болгон ибадат бул жакта мисалы икоа намаз окуу бул дене менен болгон ибадат болоз зекет берүү бул байлык менен болгон ибадат анан эки ибадат тең кошо журулушкан ибадат болот ал ажылык ва хажил байти ажыга баруу үйгө зыярат кылуу деген сөз болот хаджил байти алланын үйүнөн зыярат кылуу ажылык ибадатта дене дагы болот жана мал мүлк дагы коройт демек екі к эки жол менен тең болған ибадат са рамадан орозо кармоо бұл дене менен болған ибадат демек ибадаттар үшке бөлінді. Бір ғана дене менен ибадаттар бар екен ал орозо намаз жана жақсы ниеттер намаз жақсы ниеттер анан мал мүлк менен болгон ибадат болот екен, садақа, зекет анан аралаш ибадат болот екен. дене менен дагы мал мүлк менен дагы Агылык намалары бул 2 маллумлык менен денем мен булган ибадат болот. Бул хадис ти Имам Бухари, Имам Муслим риwayat кылат. Ан Абдуррахман ибни Ан Аби Абдуррахман ибни Унара радиллаху анху самиа ту расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям якул: "Бунил ислам уа ала хамсин". Ислам 5 түркүкө куралган. Биринчиси шахадату ан ла илаха илляллаху уа анна алладан басқа сыйынуға татықты болған зат жоқ жана мухаммад анын элчиси жана кулу сал жана намаз оқу дейді. Негізі ушул келимени айтыш көп айтыш өте чоң ибадат болып есептеледі адам басса тұрса ля илляха илалла айтса бұл өзі қиялдан көрбегендей чоң сооп мүмкін. мүмкүн кім ким чын жүрөк менен бир жолу жок деген ушул сөздү айтса ошол ниети ошол ихласы аны түбөлүктүү бейишке алып барат мисалы аллах таала пайгамбар саллаллаху алейхи васалам ким чын жүрөктөн ля иллаха иллаллаху деп айткан болсо анда ал кишиге кишини тозокко арам кылат дейт тозок ал кишини кабыл ал, албайт деген сөз болуп атат демек сөзсіз ар бир айтқанда айтканда чын айтсаңыз билишиңиз керек екен ошол сөз бейішке ә, бейишке ә, алып барат тозоктон сактайт жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи слам ахиру бир хадисине ең ақырғы сөзі сөзү ля иллаха болса да болсо дх бейішке кіреді деген хадисі бар аллах тағаладан дуба кылышыбыз керек екен ең акыркы шығып жатқан демибиз биздин ля илляха иллаллах мухаммад расулуллах менен чогуу керек екен жана ошону дуба кылып ошондо өлүм бизге насип кыл деп аллах тааладан тилешибиз керек экен анткени мусулман үчүн эң жакшы амал эң жакшы мисалы амал эң акыркысы болсо эң жакшы амалдын жакшы амалдардын эң акыркысы ошо өлүмдө болсо эң сонун өлүм болуп эсептелет алардын бири ля илляха иллаллах деген сөз менен демиңиз чыкса ким эгер эң акыркы сөзү кимдин ля илляха иллаллах мухаммад расулла деген болса анда ал бийишке кіреді дейді пайғамбар саллалаху алейхи салам ошондуктан башка бир хадисте пайгамбарбыз саллаллаху алейх салам айтатила силер өлүп жаткан башкача айтканда акыры ичер ә, суусу түгөнүп жер тузу тү, тү, жей турган тузы түгөнүп акыркы көз ирмемдерде жашап жаткан адамдарыңарга силер өлүп жаткан адам адамыңарга айткыла дейт пайгамбарыбыз лякину талкин бергиле аркасынан кайталагыла ля иллаха иллалла деп анткени муну айтсаанткени кимдин эң акыркы сөзү ла иллаха болса да даха жанна бейішке кирет деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саам ошондуктан бул исламдагы сүннөт болуп эсептелет егер бир адам жан беріп жатса жанына бирөө туруп ошол анын көңүлүнө тийип жибербей турган кылып акырын шыбырап бирок уккудай кылып ля иляаха иллаллах илла, мухаммад расулуллах деп айтып туруш керек ал кишиге жардам болот жанагы келимин айтып туруп эң акыркы демин бергенге бул ошо ушундай нерселерди мусулман өзүнүн балдарына жана жакындарына үйрөтүш керек анткени өлүм кашкабактын ортосунда качан келерин билбейт ошондуктан акыл эси соо ден соолугу жакшы кезинде балдарын исламга ушундай кылып тарбиялаш керек ал эми өлүп жатса кайгырып өлгөндөн кийин аллах таалага наалат айтып аллах таалага ыраазы болбой куфурлук кылуу бул эң чоң күнөөлөрдөн болот пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам бир хадисин айтат мисалы силер ыйлабагыла анткени силердин ыйыңар менен өлгөн адам азапталат деген хадис бар анан бул хадисти кандай түшүнөбүз дейт анткени исламда бир адам башка бир адамдын күнөөсүн көтөрбөйт бирөө экинчи адамдын күнөөсүн көтөрбөйт бул биздин динибизде эмес биздин динибизде ар бир адам өзі үчүн ғана жооп берет бирок бұл хадисте өлгөн адам басқа біреулер ыйласа өлген адам азапталат бұл хадисті кандай түсінеміз десе аалымдарыбыз раиалх анху мындай деп айтады ал адам тиру кезінде үй бүлөсүнө бала шақасына исламды түшүндүрбөй өліп кеткендігі үшін ал өлгеннен кейін кийинкилер мысалы ыйлап же андан кийинки жашоосунда туура эмес жашагандыгы үчүн баары бир үйрөтпөгөндүгү үчүн күнөөкөр болот дагы азапталат дейт ошондуктан эч качан аллах тааланын берген тагдырына нааразы болбош керек экен жана эң акыркы мисалы көз ирмемдерди бир туугандарыбыз мисалы мусулман бир туугандары өлүп жатса жанындагылар сөзсүз ля илляха илаллах мухаммад деп айтып таликийн бериш керек экен бұл сүннөт демек амалдар ислам ислам турган түркүктөр болды біріншісі болду биринчиси ля илляха иллалах екіншісі расулуллах экинчиси икомуссаля к намаз оқу намазды тургузуу деген сөз намаз оқу деген бар анан намаз тургузуу деген бар араб тилинде негізі қама яқуму деген сөз атқарды дегенді білдіреді бирок көбінше ушул хадистерге келгенде толық түрде қандай буйрулса ошондой аткарууну бул икома деп айтат тургузуу деп айтат намазын окушуң мүмкүн бирок намазды тургузушуң мүмкүн тургуз деп кыргыз тилинде кандай түшүнөбүз намазды тургузду деп ар бир намазды өз учурунда талап кылгандай мисалы таза кийим менен таза жерде эркек адамдар жамаат менен фарз намазды ниет кылып толук окуп ичиндеги бүт баардык амалдарын толук аткарып толук дуба кылса булардын баардыгы намазыды тургузду деп да эсептелет демек намазды тургузуу дагы исламды исламдын бир түркүгү экен эң негизги исламдын түркүтөрүнөн анткени на, намаз адам үчүн ушунчалык бир керек нерсе болуш керек сизге аба менен суу кандай керек болсо ошондой керек болуш керек намаз намазыңызды жөн эле адат кылып албай сиз ошону рахат кылып ибадат кылып алышыңыз керек анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам билалга айтканда я билал о билал бизди я билал Сөлі, біхә. о Билал, бізді есалдырып намазға чакырчы намазға қамат айтшы, біз намаз окуп эс алалы дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи всалам демек адам качан эс алат экен аллах тааланы эстегенде эс алат жүрөгү аллах таала менен болгондо эс алат анткени аллах таала курани каримде айтатжүрөктөр бир гана алланы эстөө менен эс алат ал эми намазда алланы эстейт ошондуктан эс алчы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам башка бир хадисте мисалы абу хурейранын хадисинде мындай дейт силер кандай болот эле эгер силердин бирөөңөрдүн үйүңөрдүн үйүнүн жанында эшигинин астында атайын бир чоң дарыя акса анан ошол дарыяга беш күндө бир күндө беш жолу жуунуп жатса қандай деп ойлойсуңар ошол суу беш жолу жуынғандағы су, анын денесинде кирди калтырабы деп сахабалардан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сурап жатат ага сахабалар мындай деп жооп берето алланын элчиси эч нерсе денесинде эч кандай кир калбайт беш жолу жуунган болсо дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай ошол сыяктуу жанагы ү... суу суу сыяктуу денени тазалаган суу сыяктуу беш маал намаз ошол намаздар аркылуу аллах таала адамдын күнөөлөрүн жууп кетет кечирет дейт өчүрүп салат эми элестетиңиз сиз мисалы такыр жуунбай жүрө берсеңиз денеңиз кандай кирдейт кандай өзүңүзгө жана ыңгайсыз болот Айтып, басып туруу басып жүрүү мисалы жашоо ошондой сыяктуу эле сиздин жүрөгүңүздөн кирдеши мүмкүн экен аллах тааланы эстебегениңиз үчүн кирдеши мүмкүн экен аллах тааладан алыс болгон үчүн эмне үчүн жаралды ошону жаралдыңыз ошону билбегендигиңиз үчүн жүрөк дагы кирдеши мүмкүн экен ал эми ошол кирди жүрөктөгү жанагы ыңгайсыздыкты кетирген бул беш маал намаз экен элестесеңиз беш маал кечке сууга түшүп чыга берсеңиз кандай денеңиз таза болот ошондой сыяктуу сиз өзүңүздүн денеңизди сырткы денеңизди тазалагандай эле ички дүйнөңүздү дагы жүрөгүңүздү дагы намаз менен тазалашыңыз керек экен ошону бул жерде эч кандай күнөө калбайт дейт пайгамбарыбыз саллалаху алейхи салам бул хадисте кирди күнөөгө туруп жатат анткени экөөнүн тең окшоштугу бар окшоштугу кайсы нерседе жанагы адамга жагымсыз болгон жана адамдын негизги адамдын кейпін адамдын адамды адамдын түсін мысалы өзгерткен нерсе кел болсо ошондой сыяктуу эле күнөө болот экен күнөө канчалык күнөө көп кылган сайын адамдын жүзүнөн ошол көрүнүп калат ошол нерсени кетириш үчүн мисалы сиз жүзүңүздү кандай жакшылап жууган сыяктуу эле жүрөгүңүздү даг ошондой жакшылап намазыңыз менен жуушуңуз керек экен анан ар бир намаз биринчи намаздын бир намаз менен экинчи намаздын ортосундагы майда күнөөлөрдү кетирет бирок чоң күнөө үчүн албетте сөзсүз тооба керек тооба деген аллах таалага чындап кейип аллах таалага кайрылып аллах таалага кайтып күнөө кылып алып анан кайра ал нерсени аткарбоого ниет кылуу тооба пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам бул жерде намаздын эң маанилүүлүгүн жана ә, намаздын фазилетин айтып жатат демек абдуллах Абдулла ибн омар эмне дейді, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан уктум дейді. ислам беш түркүкө крл курулган шахадата ля илляха иллаллах уа анна мухаммедабду расуу келмесінде жана йкому саля намазды окууда алти тзкти жана зекет берүүдө құрылған демек исламның 5 түркүүнүн бірі зекет беру екен зекет деген сөз араб тілінде. Бір қанша мааниси бар бірақ негізгі лексикалық мааниси зекет деген тазалау жана өсу деген мааниде демек адам өзінің зекетін шығарғанда байлығынан. Жанағы аллах таала берген байлықты тазала, тазалайды екен. Басқа бирөөнүн ақысын шығарып жібереді дагы ошоны менен білге, ошол байлығы қайра көбейіп өсөт екен. анткени зекет деген сөз тазалау, көбөйүү егер сіздің жөнтөңізде 100 сом болса ал 100 сомды мысалы 2 ек, сом 50 тиынның біреуге бер десеңіз мысалы мындай сіз балаңызға 100 сом бердіңіз 100 сом беріп тұрып балаңызға айттыңыз мен саған 100 сом берем, мол ақшаны берем барын егер сен ұшын ішінен 2 сом 50 тиынын баланшаға беріп қойсоң деген шарт менен ақшаны бердіңіз балаңыз алып тұрып 100 сомды жөнтөңіне салғаннан кейін емне үшін бергенін ұмытып қой басып кетіп қалса сиздин ачууңуз келеби мисалы ошондой сыяктуу эле аллах таала сиз аркылуу сиздин байлыгыңыз аркылуу кедейге ырыскы берип атат ошондо эгер балаңыз мисалы эки сом элүү тыйын берсе калган акчасынын баардыгы ал үчүн адал болгондой бай адам дагы эгер зекетин чыгарып турса калган аллах таала берген ырыскысы ага адал болот жана берекеси көбөйөт анткени зекет деген сөздүн мааниси көбөйүү жана тазалоо болду пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде мындай дейт силер өзүңөрдүн байлыгыңарды зекет менен курчап зекет менен бекемдеп сактагыла дейт хасину хасн деп арабчада жанагындай чепти айтат ошол чеп эң негизги чепти курууда негизги максат эмне ошонун ичиндеги нерсени сактоо душмандардан сақтау мисал сақтану ошондой сыяктуу эле балекеттерден кырсыктардан жана кедей болуп калуудан акча жоголуп кетүүдөн сакташ үчүн адам эмне кылыш керек экен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам акчаңарды акчаңарды зекет менен сактагыла дейт жана силер өзүңөрдүн оорукчаныңарды ооруганыңарды садака менен дарылағыла егер жақын бирөөңүз орып қалса, алланың разышылы үшін садақа берсеңіз ушул мен мисалы жақыным айығып кетсін деп ушул дағын ал кишинин айыгуусуна шыпаат тилөөсүнүн бир жолу болуп эсептелет экен анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи алм айтып жатат байлыгыңарды зекет менен сақтағыла, жана оорулууңарды садақа менен даарылагыла деп бул хадистерди имам ат аа китебинде риаят кылат анан зекетти негизи бербей коюу ең чоң күнөөлөрдөн болуп эсептелет анткени ал жерде аллах таала сизге ырыс берип жатса ныомат берип бақыт берип байлыгыңызды көбөйтүп жатып бирок бир эле болгон талабы кичине бир бөлүгүн бала кедейге бер деп жатса ошону укпай коюу жанагы берген байлыкка шүгүрсүздүк кылып коюу болуп эсептелет ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи всалам бир хадисине мындай дей Қау -мін, қау -мін ібтеліхум, ібтеліхум би Егер коом ел, зекеттерин бербей койсо анда аларды да аллах таала көп жылдар бою алардын башына балекет беріп сынайт дейді. ошондуктан көпчүлүк азыркы болуп жаткан балелер аллах таалага кылган күнөөлөрдөн болушу мүмкүн жана берилбеген зекеттерден дагы болушу мүмкүн анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи всалам басқа бір хадисинде мындай дейт егер бір ел өздерінің байлығының зекетін бербей коюшсабербей коюусу менен мысалы ел бир ел байлығын өздерінің байлығындағы байлығынан шығарған зекетті шығарбай қойса анда өздеріне асмандан түшкөн жамгырдын бир тамчысын өздөрүнө тыят өздөрүнө арам кылат деген сөз болды. зекет бербесе асмандагы бир тамшы дагы түшпөй коет экен бирок бул жакта Егер жан can жануарлар -can силердин мал мүлкүңөр малыңар жануарларыңар болбосо анда аллах таала бір дагы тамчы жадырбай коет дейді. дейт ошондуктан бұл бул жерде адамдардың берекеси менен жаныбарлардын берекеси үчүн адамдарга кечирим болуп мисалы асмандан жан түшүп турушу мүмкүн экен бирок зекетти бербей койсо аллах таала кургакчылык кылып жибер кылып даг жиберет жана ә, ачкачылык дагы кылып жибериши мүмкүн мисалы ә, башка бир хадисте айтат кандай гана кырсык болбосун мисалы байлык чөгүп кетеби сууга күйүп кетеби отко же уурдалып кетеби булардын баардыгы зекеттин берилбегендигинен дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи негізе пайгамбарыбыз зекет мәселесіне көп токтолгон дагы бир хадисте «Мән пайгамбарыбыз айтат кимде кімге де аллах таала егер байлық берген болсоанан ошол байлыгынан зекетин чыгарбаса жанагы анан қиямат күні аллах тааланын асына барғанда ошол зекетин чыгарбай жүргөн кишинин байлыгы ал адам үчүн атайын бир аябай уулуу болгон чоң бир жыланга айланып келет экен анын эки жанагы тиши болот экен чага турган ошолор менен тили менен жанагы адамдын кыямат күнү барып туруп мойнуна оролуп асылат экен дагы анан ал кишинин оозунан тиштеп туруп уусун чачып мындай деп айтат экен ушул сени мен сенин жанагы дүйнөдөгү болгон мал мүлкүңмүн мен сенин катып жаткан байлыгыңмын дейт экен сөзсүз аллах таала ошол байлыгңтын өзү менен гана кыяматта азаптап коюшу мүмкүн экен қайра хадисті оқысақ, абдуллах ибн омар айтат са расу пайгамбарыбыз алланын элчиси айтканын уктум дейдислам беш түркүккө курулган шахадатл шахадата ля иллаха иллаллах амухаммдбду расуу ля иляха иллаллах мухаммад расуллла келмеси жана сала намаз оқу ва ита из зака зекет берүү бул үчөө болды ал эми төртүнчүсү ахажилбейт ажылыққа бару дейді. Ажылық сөзі араб тілінде Бұл бір ұлы ыйык жерге мақсат қылып, зиярат кылууну ажылық деп атайды а бұл жақта біздің терминде ажылық деген сөз ә, меккедегі алланың үйін зиярат қылу ажылық болып есептеледі ажылыққа бару. Бұл жерде сөзсіз бір шарт бар анткени курани каримде айтады. адамдар үшін аллах тағала аллах үшін адамдарға аллах таала қылды ажыға баруға барууга ажыға барууну егер кімнің жетсе деген аллах тағала құран каримде демек бұл жерде мүмкүнчүлүк дагы еске алыныш керек Мүмкіншілік қандай болады, ден соолугу ден егер, болсо егер ден соолугу чың болса жана мал мүлкү бар болсо ошол ажыга барып келгенге жеткидей байлыгы бар болсо анда ошундой адам кимде ушундай байлык табылса ошого ажыга баруу ажип болуп калат мисалы ажыга баруу бир адам байып кетти негизги муктаждыктардан сырткары дагы өзүнө ошондой өзүнүн мүмкүнчүлүгү бар ажыга барып келүүгө бирок ал ажыга барбай эле башка жака европага барат мисалы таиландка барат турцияга барат эс алууга мындай нерселерди аллах таала кечирбейт экен биздин мазхабта ханафи мазхабында аллах таала качан байлык бердиби эгер ажылык айларда турса ошол жылы бар ошол жылы ажыга баруу бул важип болуп калат кечиктирбеш керек болот кечиктирген сайын ошончолук күнөөкөр боло берет ошондуктан эң биринчи ә, очередде эң биринчи башка жака барбай туруп эгер аллах таала байлык берген болсо мүмкүнчүлүк болсо ажыга барыш керек же барганга аракет кылыш керек эгер барганга аракет кылып мисалы ә, ажылыкка камданып калса ортодо жол жабылып калса оору себебинен же виза берилбей калса же очередь жетпей калса ал башка кеп анда күнөөкөр болуп эсептелбейт бирок мүмкүнчүлүгү болуп туруп аллах таала берип туруп барбай койсо анда кечиктирген сайын күнөөкөр болуп эсептелет демек бізде ажылық фарз екен. намаз қандай фарз болсо орозо қандай фарз болсо ажылык тага ошондой эле фарз булардын айырмасы бирок аллах таала ошол нерсеге жет деп талап кылбайт мисалы адамдын байуға мүмкүнчүлүгү бар адамдын ажыга барууга кийин келечекте барууга мүмкүнчүлүк бар бирок сен өзүңө ушул мүмкүнчүлүктү түз деп аллах таала талап кылбайт экен эгер аллах таала берип койсо анда барыш керек экен бирок ә, атайын мисалы эгер ә, аллах таала бербесе ден соолугуна байланыштуу же байлыгына байланыштуу байланыш анда эч кандай мусулман ә, кем мусулман болуп калбайт бул беш түркүктүн бирөөсүн аткарбай койсо аткара албай калса ошондуктан кээ биркилер мисалы өзү мындай түшүнүп калышы мүмкүн мен көп адамдарды кездештирдим толук мусулман болуш үчүн сөзсүз бай болушум керек ошондо сен зекет бере аласың толук мусулман болуш үчүн сен сөзсүз бай болуптуруп ажыга барышың керек ошондо сенде жанагы беш түркүк табылат деген ойдогу бир туугандарыбыз бар жок андай эмес аллах таала дайыма адамдын кудурети жеткен нерсени гана талап кылат биринчи аллах таала берет сага ошондой мүмкүнчүлүк анан ошондо сен аткарбасаң күнөөкөр болосуң ал эми бербей туруп ушуну тап ушуга аракет кыл деп эч качан аллах таала үгүттөбөйт анткени ырыскы убакыт өмір бұл бардығы аллах тааладан демек ажыга бару дағын чоң ибадат болып эсептелди эгер барбай койсо адамдар күнөөкөр болду өмүрүнүн аягына чейин сөзсүз барыш керек адамды акыретте аман калтыра турган түбөлүктүү бейишке алып бара турган эң биринчи айтып аткан рукнубуз түркүүбүз ля илляха иллаллах мухаммад расул сөзү болду андан кийин кийинки амалдар бул дене менен болгон адам амалдар же Ә, бұл бірінші айтканыбыз жүрөк менен амал болды. андан кийин намаз оқу денемен болған амал болды. бирок аллах таала адамдың жарамдылығын жок кылып койсо мисалы аллах таала өзүнүн сыносымен менен бирөөнүн бүрегі бирөөгө кем ақыл беріп қойды. же ден соолугун начар қылып қойды. анда қандай болып десе анда сұралбайды. Егер түшінбей атса аллах кем ақыл болып же ден начар болып, бұлардың бирөөсүн тургуза албай атса анда сұралбайды. Ажылыққа келгенде ден солға байланышты болады болот намазда адам мысалы аң сезімімен біліп тұрады намаз намазы екенін Бірок, бирок тике тұрып оқи албайды ден начар анда қандай кылып туру керек, керек. Джатып, оқу, керек. Оқи байды, екліше, жатып оқыш керек жатып отырып оқыш керек Отырып тағыны оқи албайды, анда эмне керек жатып оқыш керек башын қимылатып оқыш керек ошо башын кыймылдатып дагы окуй албай калса анда кечиримдүү болушу мүмкүн бирок негизи баш кыймылдаганга алың жетеби аллах таала намаздан сурайт намаз окубасаң кыяматта жооп бересиң аллах таала адилеттүүлүгүнө салса тозокко таштайт эгер мээримине салса бейишке салат бирок негизи ә, талап жоголбойт экен түшүп калбайт экен талап кылынып тура берет намаз оку деп эгер окуй албай өтүп кетсе же ажыга барыш керек болчу ден соолугу жакшы кезинде байлыгы бар кезинде ажыга барган жок кийин карып калды анан эмне кылат бул киши бирөөнү жөнөтөт анткени ажылык ибадаты биз кандай дедик мал мүлк менен болгон дене менен болгон ибадат болот дагы денеде үзүрлүү болсо мал мүлкү бар болсо анда бирөөгө акча берип туруп хажил бадал деп коет бирөөнү өзүнүн атынан бирөөнү ажыга жөнөтөт ошону менен эгер туура аткарса жанагы жөнөткөн адам анда ажылык милдетинен кутулат кыяматта суралбайт бирок ошондой дагы болбой калдыб өлүп баратат анда эмне деш керек өлүп аткан кезде өзүнүн мураскорлоруна балдарына айтыш керек менде мисалы мынча намаз калды мынча жыл намаз калды же мен ажыга барбадым аллах таала мүмкүнчүлүк берди жашоомдо бирок ажыга барбадым ошону силер барып койгула деп эгер осуят кылса анан өлгөн болсо анда күнөөкөр болбойт бирок осиятты алган адамдар аманат мойнуна жүктөлөт дагы мураскорлору эгер таштап кеткен байлыгынын үчтөн бир бөлүгү ошол расходко жетсе чыгашасына жетсе ажылыктын чыгашасына анда барыш керек болот эгер андан ашса анда дагы ә, кечиримдүү болуп калышы мүмкүн бирок негизи жок дегенде осият кылып кетиш керек ал эми осият кылбай ажылык важип экендигин билбей жашоону жашап бай жашап жакшы жашап өтүп кетти кийин балдары исламга келди атасынын туура емес кылганын қандай кандай кылып десе алар кейін өздері қалап атасының орнына барса болот же бирөөнү жөнөтсө болады ошон менен құтылады деген ниеттебиз бирок көп адамдар ниет болуш керек дейт өлгөн адамда ниет болса анда кутулбайт деген дагы аалымдар бар бирок негизи ажылыктын сообу жетет ал эми намазды оқи албай калса адам кантип толуктайт намазды окуй албай мысалы оқи албай ата енесі өліп кетсе балдары ошол ар бир намазга бирден садака фитир чыгарыш керек садака фитр деген орозо айында жана айтылгандай бир жарым килограмм буудайдын баасы же ундун баасы болот ошону бир намазга эсептеп туруп кедейге бериш керек ошондо ар бир намазга бирден садака фитир чыгарыш керек болот бул бул аллах тааланын астына барганда барған, кантип кутулуу жолдорун айтып атабыз анан кийин эмне болду бизде ажылык маселесин айттык жана эң акыркы түркүү бул саумы рамадан рамазан орозосун кармоо аллах таала ден соолук берип акыл эс бергенде рамазан айында жашап атабыз сөзсүз кармаш керек экен орозону ажыдан дагы башка умра маселеси бар умра деген кичинекей кичик ажы кичинекей ажылык деп коет бирок ажылық биздин манхапта фарз ал эми фарз эгер адам мүмкүнчүлүгү болсо ал эми умра биздин сүннөт ошондуктан фарзды сөзсүз аткарыш керек сүннөттү аткарбай койсоң азапталбайсың бирок фарзды сөзсүз аткарыш керек болот бирок бир сыйраума ажыга баргандан кийин кийин канчалык умра кылсаң болот өмүрүңдө канча кааласаң ошончо умра кылсаң болот мисалы абдулла ибн омар миң умра кылган дейт анан умра бир жолу өзүңө кылгандан кийин кийинки умраларыңды же кийинки ажыларыңды башка бирөөлөргө кылсаң сообу көбүрөөк болот өзүңө дагы сооп калат ниет кылган адамыңа дагы сооп жетет пайгамбарыбыз ҚАЛЬІ саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде мындай умрату умрати каффаратун лима дейтэки бир умра менен экинчи умранын ортосундагы күнөөлөр күнөөлөргө каффарат болот умра дейт умрага барсаңки мурунку барган умраң менен кийинки барган умраңдын ортосундагы болгон күнөөлөр болса алар кечирилет экен анткени бул жерде кичинекей күнөөлөр болсо жана анан қабыл кылынган ажының бұл жазасы қабыл кабыл кылынган ажынын ә, сообу бір ғана бейиш дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам бирок бұл әлбетте чоң күнөөлөрдөн тооба қылған адам болсо пайгамбарыбыз башка бир хадисинде та ажы Үм, менен умранын ортосун ә, ә, ажыдан кейін умра қылғыла деген пайгамбарыбыздын хадисі бар ошон үчүн биздин мазхабта умра сүннөт فَإِنَّهَا يَنْفِيَانِ الْفَقْرَ وَالظُّنُوبَ Бұл екі ажылық қылу, жана ұмыра қылу, бұл кедейлік менен күні өлерді жөйт Кем ажыға барса, кем ұмыра қылса, ал кеше кейін кедейлік жолу бөйткен. Кәмі енфи үлкейру қабас әл хадид Жанағы темирді, іштеті жатқан адамдар, темирді қызытқанда атайын көрік менен жел үйлөтүп жана тирдин темирдин кирин кетирет ошол сыяктуу умра менен ажылык адамдын күнөөлөрүн жууп кызытып жууп туруп анан күнөөлөрүн жууп жиберет дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алехи демек беш түркүк болду исламда шахдая иля ил мухаммад расулуллах кийинкиси ика саля намаз окуу андан кийинкиси ита зака зекет берүү кийин хаджилбейт ажыга баруу анан саи рамадан рамазан айын кармоо рамазан айын қармағанда адам ә, акыл эси толук болсо акыл эси толук болуп жана ден соолугу чың болсо анда рамазан айында жашаса сөзсүз қармаш керек эгер аллах таала ага мүмкүнчүлүк бербей мисалы карылык себебинен же ору себебинен рамазанды кармай албай қалса, орозону анан кийин өмүрүндө айыгып кетүү мүмкүнчү эме айыгып кетүү күмөнү болбосо мысалы болды, бұл хронический болды өмір бою ушул менен деген болса же қарлық себебінен қармабай қалса анда ар бир орозонун күнүнө бирден садақа фитир бериш керек болып калат ошону менен кутулат аллахым баардыгыбызды ушул беш амалды тең аткарганга насип қылсын аллах таалам баардыгыбыздын ыйманыбызды исламыбызды толық қылған болсын